Биз программабызды улантабыз. Мынакей, биздин студиябызга да конок баш келиптир. Урматтуу биздин бүгүнкү конокто экинчи курс курсанттардын өздүк курамы иштөө боюнча командири Хасанов Темир Малик, аскер институтунун экинчи курсунун Саламатсызбы? курсанттардын Саламатсыздарбы? командири экен. Кош келипсиз! Көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Өзүңүз аябай жаш экенсиз, анан кийин командир болгонго жетишипсиз. Ушу жаш болуп алып туруп, анан кийин жетекчи болгон сиз үчүн кыйынчылык туудурабы? Чынын айтканда, башында 2010-жылы лейтенант наамына, ийгиликтүү аяктагандан кийин лейтенант наамы алынгам. Аябай татаал, оор болсо деп эсептейм ошол биринчи, экинчи жылдары кызмат өтөөдө. А бирок барган сайын ал кыйынчылыктардын баары акырындыктан жоюлуп кетет экен. Азыр Көнүп калдыңыз. Көнүп калдым десем айтат. Сонун жарашат экен формаңыз. Чоң рахмат. Чыккыйып калат экенсиз аябай. Жакшы, анан кийин ушу жаш болсоңуз да, ушундай ийгиликке жетишиңиздин сыры эмнеде болду? Биринчиден, бул өздүк курам менен иштөө. Аябай ар бир кишиге индивидуалдык көңүл буруу. Анткени деген эртең менен келгенден баштап кандай настроениеде туруду, окууларына кандай настрою бар, сабактарына дайынбы курсанттардын, Ошонун баардыгын дайындыгын баарын көзөмөлдөп. текшертип, ооба, көңүл буруу да биринчиденчи и Анан кийин өзүңүздүн жумушуңузду да сүйөт болушуңуз керек. Ооба, көптөгөн убакытты дагы жумушта, кызматта өткөрөбүз. Жубайым дагы айтат, үйдө отуруп калсам, мен өргүүдө жүрүп калсак же бош убакта үйдө болуп калсак, бар жумушуң бар, жумушуң сиңип калыптыр, үйдө отура албай калыптырсың деп көп тамашалайт. Анткени үйдө да командир болуп кетесиң. Жакшы, кубанычтабыз. Анан кийин бул жака ушу Баштадыңыз. рюкзагыңызды көтөрө келген экенсиз. Мунун ичинде эмне бар? Белек бар бизде. Кыз Бул жакта ачып көрсөтсөңүз. Бул жерде жаш жокерлер келгенде биз биринчиден кыска мөөнөттө аларды күжүрмөн даярдыкка даярдайбыз. Анан биринчиден бул күжүрмөн даярдыкта бул радиациялык, химикалык. Келиңиз, бул жака противогаз. Противогаз. Муну кийиш керек. Ооба. Норматив боюнча канча убакытта Норматив кийиш керек? боюнча 7, 8, 10 секундада, жети Келиңиз, бул жакты карап алалы. 7 секундада Кийиш керек негизи. 7 секундада ачып кийип. Мен деле мектепте кийип үйрөнгөм. Уруксат берсеңиз, Аскерге сизге чейинки көрсөтөйүн. Аскерге чейинки Муну мен даярдык деген. кийинишим керек, э? Ооба. Ичинен алып чыгып, Дароо эле ошонун кийип баардыгын ичинде 7 көрсөтө берели. секундта алып чыкканы, кийгени. Мен эми ошону Кичине кийип жетишпей көрбөгөн калат. элем. Азыр көрөбүз, достор, канчалык деңгээлде бат Ниязды кие аламбы, эми кие албаймбы. текшеребиз, эми, Өзүм жон терим менен көрөбүз. сезебиз. Газы деген команда бергенде, газы деген команда Биринчи бергенде дем көрсөтүп берип аласыз. койбойсузбу? Дем аласыз, дем алып туруп көз жумасыз. Көз жумуп, сумкаңыздан противогазды алып, андан соң кийесиз. Кийип туруп, кийгенден кийин демди чыгарасыз, бир кадам алдыга чыгарып туруп, дайынмын деп. Дайынмын деш керек. Ооба. Жакшы, анда мен команданы аткаранга аракет кылып көрөйүн. Урматтуу достор, сиздер бир сыйра жылмайып, күлүп турсаңыздар болот. Башында шашпай деле Күлүп кылсаңыз көрөбүз болот. азыр. Шашпай кылсаңыз болот. Андан кийин Биринчи шашпай кылсак болот, э? Андан кийин уже тренировка өткөндөн кийин уже секундага Мен жетишкенге эсептөө аракеттенесиз. комиссиясы болоюн анда, э. Сен ошентип эсептеп тур. 7 секундта. Келиңиз, бериңиз буйрук. Газы! Бир, эки, Азыр биринчиси үч, мындай Шашпай. көрүш керек. төрт, беш, Алып чыгыңыз. алты, жети. Эч нерсеге жетишкен жок. Калын Нияз. жагынан кармаңыз. Могу жерденби? Бул эми деген баягы биринчи Эки жагынан кармаңыз. убакытка эмес, Кийиңиз. мындай көрүп көрөлү, анан кийин убакытка санайбыз, э, кайрадан. Даярмын. Демди чыгарып туруп, андан кийин дайынмын дейсиз. Дайынмын. Ооба, кайра повтор, кайталасак болот. Темир Малик эми деген башынан деген, бирок эсептеп туруп баштайлы, Эми э. секунда. Азыр жетишпей калды. Эми кайра салайын, э, муну. Кайра саласыз. Эми Топчулап. секунда боюнча биринчи дем алып туруп, анан кийин кийгенден кийин демди Көздү чыгарыш. жумушуңуз керек, анткени Көздү деген уулуу заттар Ай, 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 жаш. өпкөгө жана көздөргө кирбеш керек. Улуу заттар кирбеш керек, э? Ооба. Эмесе Кайра башынан. баштайбыз. Урматтуу достор, санап көрөлү. Эми чыныгы убакытты карайбыз. Газы! Бир, эки. Үч, төрт. Сен бат баттан эле санай бер. Беш, алты, жети. Жакшы эле. Молодцы, молодцы. Азамат Нияз. Жетиштиңиз. Урматтуу достор, менин элим кандай угуп атат? Жакшы эле угуп атабы негизи? Ушинтип Дем жетишпей бул албайбы. нерсени мындай алып чыгып коюп туруп сүйлөбөсөм, жакшы угулбай атат. Муну кайра салып коелу ордуна, э. Жакшы экен. Мынакей. Бул нерсени бат баттан күндө кылып турсаңар, урматтуу достор, бат эле жасап койгонго мүмкүнчүлүк болот окшойт. Ооба. Жакшы, муну ордуна салалы. Дагы эмне бар бул жакта, биз аткара турган барбы? Мен дагы Противогаз эле алып келгем негизи. Мектепте ушундайды өтчүк, бирок анда деген баягы көздөрүм боёлбой эле, чач жасалгам жок болчу да. Мен дагы кылып көрөт элем, а бирок тилекке каршы келбетим бузулуп калат. Болду, башка Норма жокпу? боюнча муну 7 секундта кийиш 7 керек, э? секундда 5 деген Фуражка баага эмеспи? жетишесиз, 8 төрт баага и 10 секундага 3 деген баага жетишет. Жакшы экен. Эми азыр мындай кылалы. Темирмалик. Менде тагылган боюнча тура берсин. Макул. Сиз мага азыр ушу аскердик буйруктарды берип көрсөңүз, мен Экөөбүзгө аткарып тең. көрөйүн. Макул. Йогага да катышпайм, буга да катышпай. Экөөбүз тең кылалы анда, э? Буга катышайын, э. Биринчиден, жоокер жаш жаран өзүнүн атуулдук милдетин аткарууга келгенде, биз анын ордун таап бергенге милдеттүүбүз. Анан кантип сапка турганды үйрөтөбүз. Бул деген «Становись» деген команда болот. «Становись» деген командада такаңарды бириктирип, Буттун баш жагы кичине ачылат. Учун ачып, Мынтип. Анткени деген кийинки командаларга Даяр болуп. даяр болуп, анан Бут так аткарыш оңой. үчүн оңоюраак түзүлөт да. Анан Жакшы, биз сизден азыр ушундай мүмкүнчүлүк берип атабыз. Биз сиздин ушундай кол алдыңыздагы жокерлербиз. Сиз командаларды Командалар. бериңиз, биз аткаралы. Командалар экиге бөлүнөт. Бул предварительный, анан исполнительный команда деген. Предварительный командада даярданып турушуңар керек, а исполнительный уже аткарышыңар керек. Сол «го» деген команда болгондо биринчи Мындай алып туруп. «Го» дегенде туура аткарыңыз. «Го» дегенде оң бутуңузду коесуз. Мынтип, э? Сол го. Мен кечиктим. Оң го, оң го, сол го. Даярсыздар? Даярбыз. Эми Катуу, катуураак эле айта бериңиз. Эми ордуна кадам башында жеңилден ооруна өтөбүз. Башында деген ордунда кадам алабыз, андан кийин уже жылып кетсек деле болот. «Бир» дегенде колубузду алга жылдырабыз, «эки» дегенде артка жылдырабыз. Бир. Ой. Кол. Кол эле. Кол. Негизи мындай команда болоордо кичине алдыга жылып туруп, анан баштачу эле. Акырындыктан. Анда бутту, э? Бир, эки, бир, эки, бир, эки. Молодцы, токтоттук. Окшошту, э? Окшошту. Эми буттарды кошобуз. Буттарды. «Бир» дегенде сол бутту көтөрөбүз, оң колду алдына чыгарабыз. «Эки» дегенде түшүрөбүз. «Үч» дегенде оң бутту көтөрөбүз, «төрт» дегенде кайра түшүрөбүз. Бир, эки. Ой. Колду ордуна коюңуз. Үч, төрт. Бир, эки, үч, төрт. Оң бут алдына кеткенде сол кол алдына чыгат, сол бут алдына келгенде оң кол алдына чыгат. Парадтан өткөндөрдү көрүп жүрөсүңбү? Узун бойлуу жокерлерибиз Аябай суктанам. сонун Чындыгында. өтүшөт го. Формаңыз да аябай сонун жарашат Рахмат. экен. Рахмат. Эми кийинки команданы аткаралы. «Упор лежа принять» десеңиз деле аткарып беребиз. Баардык ушундай мүмкүнчүлүк бар. Эми татты аткарбаса дагы. Өзү үчүн сүйлөйт. Макул. «Упор лежа принять». Делай раз. Мен буну кие алайын. Делай два. Делай раз. Делай два. Туура эле жасап атам. Ооба, так, туура аткарып атасыз. Делай раз. Чынында Делай два. командир болуп кие албайсызбы? Делай раз. Делай два. «Делай Молодцы. три» деп. Все, токтоттук. Дагы онду кыл деп коеюнбу? Молодцы, жакшы аткардыңар. Башка дагы жокпу? Башка командалар уже алдына жылыш керек болуп калат анда. Кичине жылсак деле Кичине болот. бир эки кадам жылсак болот. Биз эле кеч болуп тура бербей. Баягы мындай эфирде биринчи жолу ушундай команда аткарып атабыз да. Макул. Негизи бизге кызык. Күжүмөн даярдыкта «К бою» деген команда бар. Бул деген изготовка к стрельбе. Жерге жатып, куралды кармашыңыз керек и душмандарды. Куралыбыз жок болсо, кандай Сен кылабыз? Куралын алып туруп, тык тык. Кыйынчылык деле жок, алдына чыгарсаңыз болот колду. Мындай Имитацияга чыгарсак болот, катары, ооба. Муну мындай эле Мына кылып, могу антпесе бул жөн эле кармагычы дагы бар, мына кармагычы тапанча дагы. болуп калат экен ал. 4, Мен деле 6, атып жүргөм. 4, 6, 8 секундда жетишиңиз керек бою. Жата калып туруп мылтыкты октошум керек. Жата Сиз калып. санайсыз. Бою: бир, эки, үч, төрт. Молодцы, так аткардыңар, токтотсоңуз болот. Жана абадан чабуул жасаганда «воздух» деген команда болот, анда уже асманды карап калышыңыз Атыш керек. керек. Ооба. Асманды карап калышым керек. Ооба, Мылтыгым менен. Мылтык менен. Ошону Мылтыгым жанымда деп элестетели. Макул. Мындай октоп калайынбы? Ооба, октоп туруп асманды көзөмөлдөсөңүз болот. Воздух! Жок, жерге жатышыңыз керек болчу. А, жатыш керекпи? Ооба. Кандай жерге? А, жерге. Чалкалап жатыш керекпи Жатып же туруп, анан Жатып, карап калыш керек. Карап калыш керек. Чалкалап жатыш керек. Чалкалап жатышыңыз керек. Анда муну мындайраак кылып алайын. Чалкалабай, тыккан жатыш керек. Молодцы, Я так сага аткардыңыз. Эмне болду, эмне? Токтотуңуз. Өзүмөн өзүм эле бир нерсе болуп атат бул. Бул нерсе аябай кызык, урматтуу достор. Аскерге барбай жүргөн бөбөктөрүбүз, барыңыздар. Бул нерселердин баардыгы чыныгы мырзалардын духун көтөрүп, патриоттук сезимин ойготуп, анан албетте чыныгы эркек деген статусту тартуулайт. Мен деле баргым келип кетти. Сен кыздардыкына. Саякатка. Аял кишилер деле кызмат өтөсө болот. Өзүмдүн жубайым дагы аскер кызматы болуп, генералдык штабтын бир аскер бөлүктөрүндө кызмат өтөп келет. Жакшы экен. Демек, бири бириңиздерди жакшы түшүнөсүздөр. Жакшы түшүнөбүз. Ал катардагы жоокер, мен капитан болгондон үйгө Үйдө келгенде дагы ошондой. Үйгө келгенде алмашып калат, ооба. Упор. Бирок үйгө келгенде алмашып. Үйгө келгенде алмашып калат. Жакшы экен, рахмат, аябай сонун, кызыктуу маек болду. Рахмат Ыраазычылык сизге. билдиребиз. Эмне? Үй бүлөңүз менен Жоокер. бактылуу болуңуз. Ата мекенге кызмат кылам. Айтып койбойлубу? Кел, кандай кылып айтыш керек? Мекенге кызмат кылам. Катардагы жоокер, аты жөнүңүздөрдү айтып, ата мекенге кызмат кылам деп айтсаңыз болот. Катардагы жоокер Садырбекова Таттыбүбү, ата мекениме кызмат кылам. Катардагы жоокер Усманбеков Ниязбек, мекенге кызмат кылам. Азаматсыздар. Жакшы. Рахмат. Аскердик кызматка Рахмат дайынсыздар. сизге чоң ыраазычылык. Чоң рахмат. Эң сонун Аябай кызыктуу сонун болду. эфир болду, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ийгиликтер болсун жумушуңузда. Эмкиде ушундай генерал болгондо дагы келиңиз, студиядан ушунда да күткөнгө даярбыз. Силерге да чоң рахмат. Силердин каналыңарга эмне деп коесуң, чистой волны. Чоң рахмат, таза Вольно деп толкун. койбойсузбу? Вольно.